Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Урмат Карачев. Бул Фрунзе ТВ каналы. Бизде кайрадан эле ким билет интеллектуалдык таймашы башталды. Бүгүнкү биздин конокто кино жаратуучулар, же болбосо мындайча айтканда, биздин элибизде бир сонун кинолорду жаратып жүргөн актерлор десек болот. Бүгүнкү конокторубуз мындай өзгөчө бир сонун эфир болот. Сонун таймаш болот. Бакыт Осмонканов жана Жеңиш Майрамбек уулу. Оюн башталганга чейин мен биринчи суроо алгым келип атат да. Бакыт мырза, сиздин мектепти бүткөнүңүзгө канча болду? Анан кайсыл оңоюраак суроо берсең. Так. Кайсыл предмет же болбосо кайсыл сабактан жакшы окучу элеңиз, жакчы эле дегендей? 16 жыл болду мектепти бүткөнүмө. Ох, 16 жыл. Так, 16 жыл болду мектепти бүткөнүмө. И жакшы математика, тарых, физика. Жеңиштен сурап эле койгом. Тарых, математика, физика. Жакшы көргөн предмети эме ананас болчу. Ананас. В принципе, ушул предметтерден суроолорду берсек, так албайбыз деген ананастан. Анда ушундай эле суроо Жеңиш сизге. Ананас деген эменин суроолору кандайсың деген. Жакшы өйдө. Эмне кылып атасың деп. Мен эсептеп атам жагатан бери канча жыл болду деп, ошо математикадан слабый болчумун да. Канча ошондо? 14 жыл. 14 жыл болуптур мектепти бүткөнүмө. Сен экстренный бир класстан бир класска көчкөнсүң да? Жок, отчисление ал башка. Секрет го? Ушинтип өткөн. 14 жыл. 14 жыл болуптур мектепти бүткөнүмө. 14 жыл эң жакшы көргөн сабак Андай сабак жок. Физкультураны да жаман көрчүмүн. Колум кек. Көрүнүп турбайбы? Жок, колум кекти да жаман көрчүмүн. Үй ишин жакшы көрчүмүн. Эме домашнее задание. Не классовое чтение бар го? Дежурить эткенди жакшы көрчүмүн. Звонокду басып, силерде бар беле? Эмеби? Мен интернатта окугам, просто бизде башкача болчу аякта эрежелер. Түшүнүктүү. Эми азыр мен оюн шартын түшүндүрүп берейин. Бизде 4 раунд болот. Биринчи раундда 15 суроо берилет. 15 суроо ошол мектептик программалардан алынган. Силердин столдун ортосунда кнопка турат. Мен колум узунураак, мындайраак тура берсин, мындай да кетем. Вакытта киринтип калсын деп. Жетпей калган ада. Мен суроо берем. Суроо бергенде ким биринчи кнопканы басса, ошол биринчи жооп берүүгө мүмкүнчүлүк алат. Эгерде суроосу жообу туура эмес болуп калса, кийинки оюнчуга мүмкүнчүлүк берилет. Анан ар бир суроого силер ойлонууга мисалы үчүн 20 секунд беребиз. 20 секундта дагы эки тарап тең таппай калса, анда кийинки суроого өтө берсек болот. Анда баштап көрөлү, э? Кеттик. Баштап көрөлү. Так, биринчи суроо мындай экен. Чыңгыз Айтматовдун кайсы чыгармасы карышкырлар менен байланыштуу? Эме болуш керек. Ал повесттин артынан ак баранын көз жаш тасмасы тартылганда, ал повесттин аталышы билесизби? Эмне басат? Мен азыр эстеп атам. Жок, эме да. Уят эле ушул суроого жооп бере албайсың. Уят барпайт. Мен 2 жыл мектепти бүтүп алып, эмнеге 2 жыл эрте шаштыңыз дейм. Ошону билбесеңиз. Мен айтып салам Бакытбекке. Просто айтып берчи. Просто абийиңизди түшүнбөйүн деп айтпай атам да. Бол айт. Бакыт мырза, сиздин мүмкүнчүлүгүңүз кетти. Жеңиш жооп бере берсеңиз болот. Жеңиш басты. Жеңиш басты. Мен жеңиш басты. Анда Жеңиш, сиздин жообуңуз. Чыңгыз Айтматовдун кайсы чыгармасына карышкырлар менен байланыштуу? Волчья яма жана. Бакытбекке мен сизге эме кылып атам, подкаст кылып атам. Жок, Волчья яма деген кино да. Жок, ошон негизинен тартылган эми. Ошо мен да эстеп албай атам. Эми айтып берчи, бир суроону эле. Жок, мен аталышын унутуп атам чын эле. Биз деген Советтер Союзу убагында ошол кинону көргөндө котормосу башкача болуп. Айта бер.
бирок жеңиш мырза башында жакшы туура айткансыз, башында туура айткансыз. Акбаранын көз жашы. Акбаранын көз жашы. Ошо повесттин эми Ошо аталышы Акбаранын көз жашы болчу. Ошон үчүн урматтуу көрүүчүлөр, биз биринчи упайды жеңишке бердик. Эми кичине көтөрмөлөп берели дедик. Анткени 2 жыл мен Акбаранын Биринчи анан туура айтып айтпайсызбы, жооп бермейсизби деп атам. өзүң башкача ойлоп кеттиң да. Астажалабыз. Кийинкиси. Экинчи суроо. Наполеон Европанын жарымын басып алгандан кийин кайсыл империяга утулуп калган? Россия. Россияга утулуп калган. Чабуулар. Бактагем эми Наполеон, Гитлер жөнүндө ичимде агрессия, негатив көп адамдар жөнүндө бүт бар. Мага бергиле алса, кичинекей адамдар жөнүндө. Путин сурайбыз. Туугандарыбызды тааныйбыз да биз. Тарыхты билебиз. Эки тарапта тең, 2ден упай бар. Астажалабыз. Үчүнчү суроо. Кытай акча бирдиги. Мен көрүшүм боюнча жеңиш биринчи басты. Аксакал сизге. Мен сизди анан экинчи, үчүнчү турда жеңип алам. Жооп беребизчи ошон үчүн. Жетише бериңиз. Эми калыстык болсун да. Жок, бакпайт. Билбейм деп айт. Юань да. Юань, Жеңишке дагы 2 упай беребиз. Тияктарда билбейм экен. Жакшы эле мүмкүнчүлүк бердим. Кийинки суроо. 4-чү суроо. WhatsApp тиркемеси кайсыл компанияга таандык? Facebook. Facebook'a таандык. Алчабалар. Негиздөөчүсү ким эле? WhatsApp'тынбы? Жок, ошо негиздөөчүсү Facebook. Эме Цукерберг. Так. Ойдум эле. Коюн дедиң. Жок, эми билесиз да, ошон үчүн такып атам да. Бул жерден колдон келишинче тезирээк кнопканы басканга аракет кылабыз. Америкада канча штат бар? 51. Менин оюмча 53 болуп калды го дейм азыркы учурда. 51-ci Gavay. Бизде 51 деп жазылган. Кийинки суроо, 6-чы суроо. Троя шаарын кайсы улут басып алган? Греция. Ооба, Греция. Гректер басып алган, Да. 2 упайды Бакытка бердик. 7-чи суроо. Атамекендик согушта төшүн зотко тоскон. Айта бер. Бул мен, рухсат. Негизи жеңиш деген ушул айылдан болот да өзүчү. Өзүнүн айылын өзү айтып койсун. Албетте чыгаан, мыкты. Жакшылап айт. Жок, антисем азыр каяктык экенин билинип калат, ошон үчүн Чолпонбай Түлүбердиев деп коём. Чолпонбай Түлүбердиев. Атайын берип койдум, атаңдын почти атаң эле да, по сути. Почти, ошол айылды. Ошондо сиздин атаңыз жетөөкүз экен да. Жок, эми эгерде сиз ушундай логика менен жооп берип атсаңыз. Анда сиздин атаңыз Кочкор экен, атаңыз кандай жүрөт? Кочкор атабы? Логика, Бактбайке, логика, бул жерде логика. Жооп берерде, think about it, real talk. Кийинки суроо. Манастын апасынын аты. Йоо. Эми өзүңүз бастыңыз, өзүңүз соруңуз. 20 секунд кайтар. Мен азыр башка атты айтсам уят болом да. Албетте. Айтып келгенчи. Блин, айт. Айт эмди сен талас болгондон кийин. Ой, жаатан бери монтип кармап алып, азыр мага түртүп берди. Жөн мен жагдап Жок, Бактбайке, эстешиңиз керек. Азыр монтаждан кыскартып туруп, так, чийирди. Кол чабуулар. Мен ошону айтай, блин, туура эмес айтып калсам, бүт мамлекетке уят болуп айланайын. Уят эле болмоксуз. Жакшы Google бар экен, бияктан мынча. Ондайдан тери. 9 суроого келдик. Мындай дейт. Ромео и Джульеттанын автору ким? Уильям Дефо деп койбойм мен. Уильям Дефо. Шекспир. Албетте. Кийинки суроосу мындай дейт. Apple компаниясынын биринчи компьютеринин аты. Эмне эле? Азыр. Макинтош. Кол чабуулар. Макинтош. Анда акыркы 3 суроо калды. Колдон келишинче аракет кылабыз утканга. Кавказская пленница кинотасмасынын режиссеру. Гайдай. Гайдай. Бул бербейт болду. Браво.
Тезірек қимылдағым да. Кийинки суроо. 2008-жылы кайсы актер посмертно Оскар алган? Хит Леджер. Хитлер. Алкаалар. Мен мындай спокойно жооп берейин да бактык. Сиз деп Ладно. Кийинки суроого мындай тезирээк басканга аракет кылабыз. Бразилия өлкөсүнүн борбору. Бразилия. Бразилия. Бакыт мырзага 2 упай кетти. Анда эң акыркы суроо. Манас эпосунун 1000 жылдыгы кайсы жылы белгиленген? 1000 жылдыгы 95-жылы. 1995-жылы белгиленген. Биз биринчи раунд жыйынтыктадык. Биринчи раундда Бакыт мырза сизде 18 упай бар. Ал эми жеңиш сизде болсо 10. Урматтуу көрүүчүлөр, биз болсо экинчи раундга өтөбүз. Экинчи раундтун мен шарттарын түшүндүрүп коеюн. Оюн шарты төмөндөгүчө болот. Мен 5 факт менен алынган суроолорду берем. Ооба же жок. Сиздер ошол суроонун жообун беришиңер керек. Эгер туура жообун тапсаңар 2 упай беребиз. Мисалы, бою кичинекей, дайыма ачууланат, курсагы чоң, буттары кыйшык, көздөрүң мындай бул эмне деп, Деген сыяктуу. Туура. Ал демеди. Сиз аны тааныбайсызбы? Туура жоопко 2 упай беребиз. Ал эми ошол эле суроого күлкүлүү кылып жооп берген оюнчуга биз 3 упай беребиз. Колдон келишинче күлкүлүү кылып жооп бергенге аракет кылабыз. Болбосо туура жообун айтсаңар болот. Биз анда экинчи раунд баштадык. Биринчи суроо. Мындай дейт, орто кылымда Германияда уламыш бар экен. Эгерде эшек менен өбүшсө, бир адам эшек менен өбүшсө, кайсы оорудан сактайт деген. Ошол кайсы оору деп ойлойсуңар? Күлкүлүү жооп бергенге Айта берген да. Жок, менин оюмча мындай мен эми туура факт менен айтып көрөйүн. Менин оюмча бул герпес оорусу болуш керек мындай. Жок эми. Жок эми. Кайсы логикага таянып сен айттың муну? Эми өбүшөт деп атпайбы? Жөн өбүшкөндө, герпес көбүнчө эми ооз жака жанагы слизистый. Патрахай мен мындай сабат еттим. Жок, просто былтыр көргөм да сиз эшек менен эмне өбүшүп атасыз. Сиздин оюңуз боюнча. Жок, эми. Бакыт Учук. Эми учук эми ооба, бирок анын эми Чучук дейм да. медициналык аталышы герпес деп коет. Сиз аны дагы билбейт болуш керек. Мага жакшы окупайм мен билбейм. Учук деп элечи, мынтип эле. Мага чыкпайт просто Бакытбайке. Анан ошол себептен Анда биздин студия коноктор аябай күлүп берди, ошон үчүн жеңишке 3 упай беребиз. туура эмес болсо деле. Жеңишке герпес үчүн 3 упай беребиз. Бул бечарага герпес үчүн 3 упай берели. Туура кыласыңар, туура. Аябай туура чечим болду. Герпес менен алып кеттим. Жок, ошондо Бакытбай туура жообу мындай экен. Кайсы оорудан сактайт дегенде, тиш оорунун алдын алыш үчүн, тиш ооруганын алдын алыш үчүн эшек менен өбүшкөн да илгери. Мен ошо мен кичине болсо да жакындап турдум да Бакытбайга, кичине болсо да. Бирок демек мен түшүндүм да, Бакытбайкемдин любой ооруларын айтып берсем 3 упай боло берет экен. Экинчи суроо. Бал чогулткан арыларды иттерди үйрөткөндөй эле эмнеге үйрөтсө болот? Бал чогулткан арыларды. Мисалы үчүн иттерди үйрөтүп алат го, чуркатып, сидейт, тур деп, секир деп, ошол сыяктуу. Бал чогулткан арыларды эмнеге үйрөтсө болот? эшек менен өбүшкөн. Алып баруучуга эле жакты окшойт. Арылар мындай больница менен герпеске баратат. Бал чогулткан арылар Үйүнө кайтып келишти деп окшойт. Үңкүргө. Кайра Үңкүр деп коем. Үйүнө кайтып келишти. Арылар үңкүрдү. Будка. Азыр мен мындай. Эми сиз билдире албай калдыңыз, мен билдирип көрөйүн. Арылардычы мисалы, арыларды үйрөтөт да туурабы бир нерсеге? Иттерди үйрөткөндөй элечи. Негизи, о иттерди бир нерсеге үйрөтөт, мисалы, эшек эми ар кимди үйрөтөт, бирок арыларды эмнеге үйрөтөт? Арыларды Ну и арыладын знатогу.
азыр деп койбойсуңбу мындайдан чыгып барып бар бири-бирин жамашын жыттаган. Арыларды эмнеге үйрөтсө болот? Мисалы үчүн дагы сиздин оюңуз боюнча. Менин оюмча арыларды любой нерсе үйрөтөт. Арылар мындай акылдуу да. Эме логика таянып көрөлүбү, Так, итти мен айттым, үйгө кайтып келишти. Тамак алып келгенди билбейм. Даже иттер ошону билет экен. Сиздин үйгө барбай жүрөсүз го. Даже иттер. Сен мындай күлкүлүү эмес тур, мен ойлонуп көрчү. Логика таянып эле эмне кылышы мүмкүн. Менде логика жок деген айтайын деп турасыз, Ого да. Сен просто эшектер менен өбүшпөй жүргөндө. Логикаң бар ушакка кетип калбадыбы? Эмели айта бериңизчи. Бул анда бул упай боюнча Спорный. 0 коюлуп коюлуп, бирок бал чогулткан арыларды иттерди үйрөткөндөй эле бомба жана наркотиктерди тапканга үйрөтсө болот экен да. Бул билип алдык баарыбыз деген. Анда Мен орто кылымдарда кылып калып турмун. 3-чү суроо мындай экен. Крокодил тиштеп алса, эмне кылганда ал оозун ачат дейт. Билесиңер, крокодил тиштеп алганда негизи кой бербейт деп. Жамашы чоң болгондо оозун батпай калды деп. Кой бер. Бул жерде көбүнчө мындай логикалык суроо экен бул. Дагы бир жолу кайталып кеттилер. Крокодил тиштеп алганда, негизи крокодил тиштеп алганда мындай кой бербейт деп коет да. Эмне кылганда оозун ачат? Кытыглаганда. Моюн астында отуп. Сен кирип чыгып атканда сен кой туруп кытыгып алайын Мындай логикалык да, эмне кылганда оозун ачат? Мындай тиштеп алды, мындай чоң. Кислородду перекрывать эткенде бир вариант. Көзүн жапканда же чукканда экинчи вариант. Үчүнчү вариант жамбаш чоң болгондо. Анда достор Бакыт мырзага кол чаап коелу. Кайсы вариант? Үчүнчүсүн дагы угуп көрөйүн деп аткам, экинчи вариант. Көзүн жаап койгондо оозун ачат экен. Мен аны где-то уккам. Крокодилдерден уккам. Негизи Бакыт бекем илгери бою узун, татнакай деп киши болчу. Просто жарымын тиштеп кеткен да. Бул анан кечирээк мындай көзүн жаба калган ошо. 4-чү суроо. Көлдөгү эс алуучулардын көбүнчөсү кылган нерсени Португалия өлкөсүндө кылса камалып кетмек. Ысык көлдө. Биздин көлдө. Ысык көлдө эс алуучулардын көбүнчөсү Португалиялыктар камалып кетмек, Эгерде Португалияда ошондой нерсе кылынса. Көлдөгү эс алуучулардын көбүнчөсү кылган нерсени Португалия өлкөсүндө кылса камалып кетмек. Эмнени кылса? Соодалашсабы? Ола! Мусор ыргытса. Көлгө Сийсе. Жеңиш мырзага кол чабуулар болсун. Суу ичинде зара кылса камап салмак экен. Сийсе деп эле айтып атат. Роман деп айтып койдугар, докатка эле болду. Уланта бергиле. Меле зара деп койбоду. Ошо менен жеңишке дагы бир жолу кол чаап коелу. Браво. 5-чи суроо, акыркы суроо. Клаустрофобия бул адамдын жалгыз, жабык, эч ким жок жерден корккон оору болсо, паганофобия эмнеден корккон оору? Жалгыз, караңгы, кичинекей жерде бакыт байке менен калган. Ошол эле клаустрофобия. Паганофобия деген бул жеңиштин оозунан чыккан сөздөрдөн коркуу да. Паганый сөздөр чыгат. Мына чыкканда. Я. Мен вариант паганофобия. Ачык аймактан корккон жерби? Мындай пространстводан,
Мындай кичинекей сезип өзүн там. Сиз ошону айтпай эле коңузчу. Мен ошону айттым да. Жалгыз дүйнөдөсүң. Эле башкача болот экен сиз ошону айтсаңыз, жок. Пагана. Жо, менин вариантым ошол эле. Пагана. Кичинекей бөлмөлөрдө кичинекей адам менен калып калыштын. Пагана деген сөздүн маанисин түшүнүш керек болуп атпайбы? Жок, пагананы түшүнө албайсыз. Арахна деген билесизби? Арахнофобия деген. Арахна деген пауков. Билбегенден эмне? Пагана. Паганы деген это жаман деген сөз. Паганы эмес, фобиялар деген бул латын тилинен башка эмеден алынган, гректен. Паганы деген деле бирөөнүн тилинен алынган да туурабы? Ошондо Орустан алынды дейсиз. акыркы жооп дагы Паганофобия. Микробтордон корком. микрофон. Жок, менин оюмча мындай бир эме болуш керек, мындай бир. Мисалы, тиги жабыктан корккон болсо, По логике ачык эмеден да. Эми сиздин логикага таянсак, Бакыт байкенин логикасына таянсак, бул эме да, паганый да, мындай бир. Паганый сөздөр. Паганый сөздөр. Же погоны жана военныйлардан корккон. Же военный билеттен жана эмеден корккон. Дезертирлерден. Анда мага негизи Бакыттын жообу жакты. Жеңиштин. Сизге бүтүнү Бакыт байкенге жагып көрөт экен. Жеңиштин Жо, ачындыгы эмне экен? Жеңиштин оосунан чыккан жаман сөздөрдөн корком деген. Паганофобия. Кээ-бирлерде эме деп атап коет. Пагана жеңишофобия. Ошон үчүн Бакыт мырзага кол чаап коебуз биздин студиядагы коноктор. Негизи туура жообу мындай экен да. Паганофобия деген бул сакалдан корккон оору экен. Достор, экинчи раунддун жыйынтыгы боюнча бизде эки тараптан 5тен упай алды. Son раунд болду, кол чаап коелу, баардыгына чоң рахмат. Урматтуу оюндун катышуучулары, 3-чү раундда биз уткан оюндун катышуучусуна 5 упай беребиз. 3-чү раунд болсо төмөндөгүчө болот. Жетпейт экен. Бат окуу же болбосо тез окуу. 1 мүнөт убакыт беребиз. Ким көбүрөөк сөз окуса, ошол 5 упай алат. Жеңиш сизге 1 мүнөт убакыт берилет. 1 мүнөттө колдон келишинче көбүрөөк сөз окуганга аракет кылабыз. Анда баштадык. Кашаң атчан Исмайыл бүгүнкү тойда аттан түшпөй ырдап көпчүлүктүн кулагын кандырып, калайка таанылайынчы деп карт күрөңүм сени минген элем. Илкийсиң, шыйпанасың, эмине сен ушунча кашаң белең же бу кандай төлгөң? Чоң тойдо жаагым ачылып олжого батамбы? Не сен үшүнтүп илки берип орто жолдо каламбы? Исмайыл ырчы теминди карт күрөңү илкигенден илкиди. Тойдо сени ырдайт эле деп мен басыгымды тездете албайм дегенсиди. Кулагы чуңайды, үстү оор тартты, басыгы эч өзгөрбөдү. Исмайыл ыңгыранды. Тооба, үстүңдөн ээр албай минип жүрүп, сенин ушунча кашаңыңды байкабапмын да. Тулпарым хихи. Киши тажаса күлөт деген ырас экен го. Ырчы өзүнөн өзү кобурады. Бул коорунда тоготподу. Карт күрөңү илкип, алаңгычакты болбой ойсоктогон тору атчан карыя арттан жете келди. Исмайыл көз кыйыгын салды. Карыяга салам айтты. Ассаламу алейкум аксакал. Кайда жол тартып баратасыз? Алейкум ассалам. Өз жөнүңдү айт балам. Алгач атымды чаап коюңуз тең эле бастыралы. Түз эле буйрук бергенин жактырбаса да карыя тик айтканына кызыкты. Исмайылдын карт күрөңүн сооруга чой чапты. Балбан чапты. Балбан да кошуп. Мен да ушундай классташым бар болчу да мун. Жок, ар бирөөнүн ушундай классташы болуп. Жок, бул жерде эң башкысы менин оюмча туура окудуңбу дегенчи, туура. Бүт сөздү туура айттым. Паганофобияң бар экен. Анан бул жерде н тамгасы болуп тур да. Н тамгасы эмес, н экен. А мен ошол үчүн өзүм оңдоп айтып аттым. Оңдогон сөздөрдү экиге эсептейм. Конкретно н таңга басып жөнүндө айтып атам дебейсиң. Меничке башкасын таап берейинчи. Урматтуу көрүүчүлөр, анда кезек Бакыт мырзада 1 мүнөт убакыт берилет. Канча көбүрөөк сөз окуйт азыр бамдайбыз. Каталарын оңдоп турсам болобу? Так. 1, 2, 3. Кашаң атчан Исмайыл бүгүнкү тойдо аттан түшпөй ырдап көпчүлүктүн кулагын кандырып калайка таанышайын деп карт күрөңүн сен минген элем. Илкейсиң, шыйпанасың, эмне сен ушунча кашаң белең же бул кандай төлгөң? Чоң тойдо жагым ачылып олжого батамбы же сен ушинтип билки берип орто жолдо каламбы? Исмайыл ырчы теминди карт күрөңү илкегенден илкенди. Тойдо сени ырдайт элем деп басыгымды тездете албайм дегенси кулагы чунайды. Үстү оор тартты, басыгы эч өзгөрбөдү. Исмайыл ыңгыраганды. Тооба, үстү
үстүңдөн эр албай минип жүрүп сенин ушунча кашаңдыгыңды байкабаптын да тулпарым хи киши тажаса күлөт деген рас экен го. Ырчы өзүнүн өзү кобурады. Бул кобурун да тоготподук. Карт күрөңдү илкип алгачкы алаңгычта болбой ойсоктогон тоору аччан карыя арттан жете келди. Исмайыл көз кайган салды. Карыя салам айтты. Ассаламу алейкум аксакал, кай жолорду кай жол тарапты баратасыз? Алейкум ассалам, өз жөнүңдү айт балам, алгач атымды чаап коюңузчу, тең эле бастырылды, түз эле буйрук берген. Мен отурду. Урматтуу көрүүчүлөр, бизде 1 мүнөттө ким канча көбүрөөк сөз окуду десеңиздер, Бакыт мырзаныкы болсо 1 мүнөттүн ичинде 129 сөз окуйт экен. Албетте Боюна жараша. Боюна жараша. Жеңиш болсо 1 мүнөттө 144 сөз окуйт экен. Жеңишке кол чабуулар болсун. Катасы жок. Катасы. Мен окутканды унуттум го. 3-чү раунддун жыйынтыгы менен жеңиш утту. Ошентсе дагы 20 упай менен артта келатат. Анан эң 20 упай менен. 20 упай менен артта келатат. Анда кийинки биздин предмет бул география. Биздин дүйнө жүзүндөгү белгилүү мындай курулган зданиялардын сүрөттөрүн көрсөтөбүз. Сиздер болсо табасыздар, туура жоопко 2 упай беребиз. Кайсы өлкө экенин табыш керекпи? Самарканд, Ташкент. Самарканд. Кол чабуулар Бакыт мырзага. Самарканд, Ташкент. Кийинкиси? Биг Бен, Лондон. Биг Бен, Лондон. Браво. Кийинкиси? Эмне деп аталат? Бул эмеде? Германия, Германияда Берлин шаарында Эмне деп аталат? аталышын айтыш керекпи? Конечно, аталышын айтыш керек. Сөзсүз. Эмне деп аталат? Эмне деп аталышы эле? Германияда Берлинде жанагы эме ворота, Бранденбургский. Мен айттым. Мен айтпадым. Мен ворота деп айттым. Бакыт мырзага дагы 2 упай бердик, кол чабуулар. Көрдүңүзбү, жеңишке эле берип койгула эми. Кичине көтөрмөлөп Көчүрүп коелу. коелу. Анда Сен мен де. Жеңиш мырзага узаттык бул упайды. Кийинкиси? Жо, бул деген Лас-Вегас, бул деген Париж эмес. Лас-Вегас, кол чабуулар, Лас-Вегас. Дагы бир суроо бар. Лувр, Париж. Лувр, Париж. Жеңиш кичине. Лувр, Париж. Кийинкиси? Бул жана ацтектердин эмеси го жана. Жок. Ромео и Джульетта романы. Сен жооп бере бергин да. Так, кайсы өлкө экенин табыш керекпи? Так, бул Ушул жер эмне деп аталат да, ошону айтыш керек. бул эмеде? Южный Америкада. Подсказка: Перу. Перуда не деген жер эле жанагы? Долина жок. Явно индейцтер экен. Апачи жана ацтеки ошол эмне эле? Ошо жана ацтеки бир нерсе. Эмне аталышы? Жок, жердин аталышын айтып атпайбыз. Жок, ошол эме достопримечательностьтун аталышы. Бранденбургский ворота деген ошол сыяктуу, бунун деле аталышы бар. 4 ат эмес жөн эле. Бакбайке. Think about it. Не десең? Эмне? Чё-то типа затерянный город, материнный город, ушундай сыяктуу бир нерсе болуш керек. Бакыт мырза кичине жакындады. Анда туура жооп жок болсо, мен айтып Айтып берейин. бергиле. Бул Перуда жайгашкан Мачу Пикчу, билесиңер э? Анда астыга жылабыз, дагы бизде суроолор бар, география боюнча. Кийинкиси? Лос-Анджелес. Жок. Бул дүйнөдөгү эң чоң көпүрө. Небесный мост беле? Небесный мост да турабы? Жок, жакындады бирок. Так, Это Сан-Франциско. США, да, ооба, Сан-Франциско, Небесный мост. Кандай аталчу эле, блин. Сизде вариант барбы? Куда? Мен ошо
эме көпүрөнүн аталышы бар болчу да. Ошо типа Ошо небесный көпүрөнүн мост аталышын сыяктуу унутуп бир атам. нерсе болчу да. Унутуп атам. Англисче вариантын айткыла деп атат окшойсуңар э. Бир нерсе бридж кыргызча, орусча, англисче. Бунун оңой эле экен аталышы, алтын дарбаза. Алтын дарбаза деп аталат. Кол чабуулар. Анда Жок, мен билбептим. Алтын дарбаза деген. Гингси. Алтын дарбаза. Ниагарский водопад. Ниагарский водопадпы же андай болбой калдыбы? Бул Ниагарский водопад. Ниагарский водопад, кол чабуулар. водопад. Кол чабуулар. Мен жок. Байкадыңызбы алып баруучу? Алып баруучу игнорировать этип коет экен мынтикчи. Ниагарский водопад сизде? Мен айтпадым. Туура, 5 упай деп. Анда бизде акыркы суроолорубуз калды география боюнча. Кеттик. Мен сиз үчүн бас бердим. Тачмахал. Тажмахалбы? Ооба. Тажмахал же Бакыт бассейни мырзага барбы? дагы 2 упай. Анан Тачмахал. эң акыркы суроо география боюнча Колизей? Колизей. Ошо менен бүгүнкү биздин көрсөтүүбүз дагы соңуна келип жетти. Бүгүнкү биздин таймашта жеңиш жетпей калды. Жеңиште 32 упай менен жеңиш артта калып, 39 упай менен бүгүнкү биздин таймашта Бакыт мырза утуп кетти. Бакыт мырзага кол чабуулар дүркүрөгөн. Жеңиш үчүн жеңиш бул оор. Жеңиш үчүн бактылуу болуш керек. Бактылуулук гана жеңишке алып келет. Бактылуу жеңиш болду мен үчүн. Ошон үчүн жазып койгула. Цитата деп мен Байрамбек уулу жеңишти. Ошо менен бүгүнкү биздин Ким билет таймашынын дагы бир чыгарылышы соңуна келип жетти. Урматтуу көрүүчүлөр, кийинки выпусктан көрүшкөнчө дагы бир ирет бүгүнкү ушул биздин таймашка катышып берген катышуучуларга, Бакыт мырзага жеңишке ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат. Көрүшкөнчө.